Руслан, кандайсыңар? Жакшы, кандайсыздар? Жакшы. Руслан, Андрей экөөңөр бир туугансыңар, э? Эки атанын балдары. Аха, эки атанын балдары. Байкем болот. Аха, жакшы. Руслан, коргоочусуңар, мыкты коргондуңар, оюн мыкты болду. Негизи эле ушундай оюн болот деп чыктыңар беле же? Коркуп чыкканбыз. Алар деле күчтүү, Нурдин байке лигада ойноп жүрөт. Жеңиш биз жака болуптур эми. Биз утуп алдык. 2-0 эсебинде. Жалпысынан бул турнир боюнча да айтып бергилечи. Турнирге дайындандык. Жакшы дайындандык. 20 күндөй. Бокс залга барып. Мени түз кайтты окшойт. Ошо. Негизи эле көп учурда коргоочулар көрүнбөй калат да. Коргоочуларды тартып коелу деп чечтиңер. Буга чейин сен Кемин командасында ойноп жүргөнсүң да. Кемин сборныйында ойноп жүргөм. Быйыл. Быйыл дагы Кемин чыгабы? Күтсөк болобу? Чыгат го буюрса. Иншалла, могу оюн утсаңар барасыңар деп аткан негизи жетекчилер. Буюрса барабыз го эми да, мындан да жакшыраак дайындап. Руслан, иншаллах деген сөзүңдү угуп калдым. Мусулмансыңбы? Менин мамам кыргыз да. А, мамаң кыргыз, папаң орус, э? Папам. Аха.